Ассалому алейкум! Ак калпагы аска содой бийик болгон, ак жолугу Куран китепте ыйык болгон азиздүү биздин көрүүчүлөр, саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто биздин интернет жылдызы десек болот, жаңыдан келип, жаңыдан чыгып аткан Биймырза келди. Сулуулук сага гана табылгандай, сымбатым кымбат сеники абыргардай. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кандай келип алдыңыз? Жакшы. Жакшы. Сизди ким алып келди? Мени апам, атам. Жакшы, азаматсыз. Бул жака эмне үчүн келдиңиз? Ыр жаздырганы, апам, атам сыяктуу. Жакшы. Ошондо сиз, байкашымча, келечекте ырчы болом, ырчы болоюн деген ниеттериңиз бар экен. Ооба. Жакшы. Ырдашты ким үйрөттү сизге? Ырдашты апам үйрөттү, атам. Ошондо жакшы, кимдин ырларын ырдап жатасыз азыр? Мен Бекжан Темиркановдун ырын ырдайм да, Элнар Даярдын ырдайм. Азаматсыз. Ошондо менин байкашымча, Бекжан Темирхановдун сиз күйөрманы болосуз. Мындан айтканда, Бекжан Темирханов сизге жагат ырдылары. Ооба. Бекжан Темирханга салам айтып коюңуз. Эгерде ким көрүп жатса, Бекжан Темирханга жөнөтөбүз. Ошондо сиз канчада окуйсуз? Бирде. Биринчи класска чоңоюп калган турбайсызбы? Сүйлөшкөн кызыңыз барбы? Ооба. Ошондо кандай салам айтып коюңуз сүйгөн кызыңызга. Саламатсыз. Неме, бүгүн бизге конок келип калыпсыз. Албетте, сизге чыгармачылыкка ийгилик, дагы деле өнүгө бериң, өсө бериң, дагы албан албан ийгилик каалайбыз сизге. Ну, айтсаңыз, сиз ыр чөйрөсүнө келип калышыңызга ким себепкер болгон? Атам. Атаңыз жакшы ырдайбы? И апам. Апаңыз жакшы ырдайбы? Ооба. Жакшы. Бул ырларга ким даярдайт? Апаңыз даярдайбы? Ооба. Азыр биз Биймырзанын ырларын көрөбүз. Ырларын бул жака коюп коелум, акырларында өз жалпы эле көрөбүз. Ошол келип бергениңизге терең ыраазычылык каалайбыз, дагы сизге эркин микрофон узатабыз. Микрофон. Атам, апам сыяктуу көп жашайлы. Көп сыйлыктарды микрофон берди. Микрофон неме, микрофон көп сыйлык берди, бизге таасир этти. Жакшы, микрофон алып берди. Ооба. Микрофон алып берсе, үйдө ырдап атасыңар. Ооба. Бир куплет ырдап бериңиз анда. Бир куплет кайсын ырдап берейин? Өзүңүзгө жаккан ырыңызды ырдап бериңиз. Сурмаларым, көзүңдө сурмаларым, куйкаладың жүрөктү, куйкаладың. Кыйнап жүрөк, таябай кыйнап жүрөк, сезимиңди айттырбай туйбаганым. Рахмат, кол чабуулар болсун, кол чабуулар болсун. Сизге ийгилик, анда эмесе, албан албан ийгилик каалайбыз, дагы буюрса, келечекте телевизорлордон жалпы эле көрүштү каалайбыз. Өзүңүз жалпы эле Эржан Темирхан эгерде көрүп жаткан болсо, Эржан Темирханга салам жолдосоңуз болот. Саламатсыз. Эгерде бул видеону ким көрүп жаткан болсо, Эржан Темирханга жөнөтөбүз жана бул баланы болушунча колдоп келиңиздер, ушул баланы быйыл жылдыз кылайлык. Кеттик, достор. Азыр эле Биймырза кетти. Эми Биймырзанын ырдагандарыны, жалпы эле голос кантип өтө сонун чыкканын байкайбыз. Алыстаңыздар, мына караңыздар. Сулуулук сага гана табылгандай, өтө мыкты ырдады. Сымбатым кымбат сеники мындан деле абыргардай. мыктыраак кылыш үчүн биз Тартынып саз айтуудан тайманамын, сырым бар түшүп кетчү чагылгандай. Сурмаларым, көзүңдө сурмаларым. Мисалга, мына мыналарды алат деп дем алгандарды бул жерден бул ошол. Жүрөк таябай кыйнап жүрөк, бул сезимиңди айттырбай туйбаганым. Сурмаларым, көзүңдө сурмаларым, бул болсо куйкаладың жүрөктү, куйкаладың. Кыйнап жүрөк, таябай кыйнап жүрөк, сезимиңди Албетте, булар биздин мастерингибизге кирдик, бул сведенияга кирди. Эми биз кичине бул жака келип, дагы мастеринг кошобуз. Сага гана табылгандай. Бул жерде. Сымбатым кымбат, сеники алыр кардай. Кичине реверди коюп атабыз. Тартынып сөз айтуудан тайманамын. Сүрүм бар, түшүп кетчү чагылгандай. Сурмаларым көзүмдө, сурмаларым. Куйкаладың жүрөктү, куйкаладың. Мына эми бул яркий жана сонун чыгып калды. Кыйнап. Эми мисалы ошол. Сезимиңди артырбай уйбагыным. Сурмаларым көзүмдө, сурмаларым. Эми буну биз бул жака барабыз дагы, экспорт кылабыз. Эмнеге дегенде, бизге мастеринг керек. Мастеринг, экспорт кылабыз. Мына, сурмаларым 12, могул жерден экспорт кылабыз, экспорт. Достор, бул жанагы эле биз жанагыны экспорт кылып, бул жака. Сулуулук сага гана табылгандай. Байкасаңыздар, кичине яркий чыкпай атат. Бул кичине кошулат буларчы, үндү бери жакта чыгарып берет. Мына, бул мастер деп коет. Буну экспорт кылса, өзү экспорт кылып берет. Кандай экспорт кылыш керек, ошону карап кылып берет. Мына, мисалга карасаңыздар, өзү даярдап чыгарып берет, мына. Куйкаладың жүрөктү, куйкаладың. Кыйнап жүрөктү, аябай кыйнап жүрөк. Загрузка болуп атат. Мына, караңыздар, өтө мыкты чыгып калды үн. Сулуулук сага. Эми муну мындан дагы бул жака киребиз дагы. Тартынып сөз айтуудан тайманаларым, көзүмдө сурмаларым. Бул телефондо мыкты чыгарышка жардам берет бул программа. Кыйнап жүрөктү, аябай кыйнап жүрөк. Сезимиңди артырбай. Мына, байкасаңыздар, өтө мыкты чыгып калды. Көзүмдө сурмаларым. Куйкаладың жүрөктү, куйкаладың. Кыйнап жүрөктү, аябай кыйнап жүрөк. Мына, эми буну сурмаларын деп сохранить этебиз. Мына, могул жакта мен буякта Нурлан Азиев деген папка бар. Мен ушул жака мынтип азыр экспорт кылабыз. Азыр бул экспорт болуп бүткөндөн кийин, жалпы эле кандай чыгып калды, үн кандай өзгөрүлдү, ошону бир баа беребиз. Албетте, эгерде бул видео жакса, лайк басып коюңуздар. Мен силерге мелдайм эми иштегенде эле көрсөтүп берем. Мына, биздин албетте жанагы ырыбыз сохранить этейин деп калды. Могул жактан азыр сохранить этилген болсо, мен силерге толук версиясыны көрсөтүп берем. Мына, бул сохранить этилди. Эми келиңиздер, жалпы эле музыка кандай болуп калды, ошону бир баардыгыбыз бир чогуу тыңдайлык. Мына, сурмаларым. Эми буну угабыз жалпы чогуу. Байкасаңыздар, үн өтө сонун чыгып калды, музыкалар. Мына, байкап туруңуздар. Сулуулук сага гана табылгандай. Сымбатың кымбат, сеники алыргандай. Албетте, мен Мелодайн менен иштебедим. Эгерде Мелодайн эмне кызыккан болсоңуздар, жазыңыздар, мен сиздерге Мелодайн эмне экенин түшүндүрүп берем. Ал үн менен иштейт. Тоңго түшпөй калса, тоңго түшүрүп коет. Биз азыркы иштеген голосубуз бул кавер вариантта. Мунга голос солоско эч ким тийбейт, мындай программа менен үндү эки жакка оңдобойт. Эгерде профессиональный оңдоп көрсөткүлө десеңер, көрсөтөм. Мисалга, үн болот, үндөрдү ар бирини нотага түшүрүп чыгат. Быйтыкчаны басканды унутпайбыз.